Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Албетте, бүгүн биз мына Алай, Чоң Алай райондорунда, Сармогол, Сары Таш айылдарында биздин мусулман бир туугандарыбыз менен жолугушуп, ушул жерде муктаж үй бүлөлөргө, айрыкча мына Памирден көчүп келген биздин боордош туугандарыбызга ушул кыш абасында көмөк көрсөтөлү деген максатта Эмарат кайрымдуулук фондуна кайрылган болчубуз, Кыргызстандагы жетекчилерине. Мына бүгүн мүдөөбүздү Кудайым жеткирип, ушул жалпы Эмираттан келген дагы жалпы жетекчилер менен келип, ушул фонддун кишилери ушул жерде азыр 100 тоннадан ашык көмүр, 5 тоннадан ашык азык түлүк продукталары жана электр жылыткычтары, кийим кечек жана жууркан төшөктөр менен келип, ушу элге өздөрүнүн жардамын берип атат. Албетте, биз терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо биздин үнүбүздү, биздин суранычыбызды четке какпай, Эмират кайрымдуулук фонду ушундай келип, биздин Ош облусундагы мусулман элдерибизге жардам берип атканына терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таалам элибизде, жерибизде, журтубузда, мамлекетибизде амандык, тынчтык берип, ар дайыма ушундай бир жакшылыктардын үстүндө, жакшы жашоонун үстүндө элибиз жашаганын Кудайым насип кылган болсун.